Достор, ассалам алейкум! Бүгүн мен сиздерге Маады тарапта жайгашкан Торгой Булактан сатыла турган 5 соток жер жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ооба, достор, 5 соток жер 1 миллион 500 миң сомго бааланды и түшүрүп берет. Мындай үйлөр көп, бийик, панорамный, сонун жерде жайгашыптыр. Шамал, туугандар, кадимкидейчи салкын, тынч. Нар жагы болсо Жаңачы деген айыл, өтө бир өнүккөн айылдардын бири. Ал жак, билесиздер, үйлөр жыш болуп көрүнүп турат. Эми суроо: Торгой Булакка кантип келем дей турган болсоңуздар, шаар жактан келгенде Маадыга жетпей оң жакта Торгой Булак деген жазуу бар. Кирсеңиздер, мындай үйлөр толуп кеткен бул жактачы, көрдүңүздөрбү? Өтө көбөйүп кеткен. Мына караңыздар, Торгой Булак да бул жакчы. Анан дагы бир жолу бар. Манас деген айылды билесиздер, Маадыга кыйла жетпей оң жакта болуп калат шаар жактан келгендечи. Манас айылына киресиздер, мектеп, мечиттер бар. Андан өтсөңүздөр канал, каналдан өтүп эле машиналар келет. Машина менен эле мындай чыгып келсеңиздер, бул жагы Торгой Булак болуп калат, туугандар. Азыр мен деле мына Манас айылынан келдим, достор. Мына каналда турам. Манас айылын билесиздер. Манас айылынан, мектебинен, мечитинен өтсөңүздөр, мына үйлөр, Манас айылы, могул жер Манастын каналы. Каналдын жанындагы көчө менен эле сиздер мындай жүрүп келесиздер дагы, ушул жол менен эле мындай чыгып кетсеңиздер, ал жагы Торгой Булак. Торгой Булакта сатылуучу жерибиз турат. Бул жер негизги көчө, столбалар турат. Сатылуучу жер болсо мына болуп калат. Казыктарын мощный кагып коюптур. Көчө тарабы 20 метр, ичкериге 25 метр. Ушул 5 сотых квадратный жер сатылат. 1,5 миллион сом кеми бар. Аракетти кылып жерди алып коюңуздар. Мектеп, садиктер мына Манаста бар. Балдарыңыздар секин пешком эле өздөрү барып келе берет. Манаста маршрутка бар, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Нар жака жүрсөңүздөр, Маады. Ээсинин номери экранда жазылуу, ортомчусу жок, түзмө түз хозяин менен сүйлөшүп соодалашасыздар. Сата турган ою бар, жөндөн жөн чыгарган жок. Соодалашсаңыздар, жакшы түшүрүп берет экен, бир аз тыйын керек болуп атат дейт. Мына үйлөрдү көрүңүздөр, жакындатып көргөзүп коеюн, көрдүңүздөрбү? Кыскасы, жер алган адам баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын таратып салыңыздар, алар дагы кирип көрүшсүн.